Рахмат. Урматтуу агайын туугандар, сиздер менин концертиме келдиңиздер. Мен, Супатаев Али Султан, өзүмдүн жеке тушоо кесүү концертимди берип жатып, куттуу сахнада ант берем. Мен жылдыз оорусу менен оорубайм деп ант берем. Мен концертиме келген ар бир кадырлуу коноктор менен катташам бутума тургуча деп ант берем. Мен бирөө менен дуэт ырдап алып, ал менен жүрүп кетпейм деп ант берем. Мен куттуу сахнага ичип алып чыкпайм деп ант берем. Мен куттуу сахнаны булгабай, таза, так, туура, өмүрүмдүн акырына чейин эркекче иштейм деп ант берем. Бирөөлөр мени чайга азыркы чакыра элек, бирок бирөөлөр мени чайга чакырып калса, мен аларды күттүрбөй, наоборот, өзүм барып күтүп турам деп ант берем. Эл аз болуп, кээ бир артисттер концерттерин отмен кылса, мен бир да концерттерими өмүрүмдүн акырына чейин отмена кылбай, жанымдан аренда төлөп болсо дагы концерт коем деп ант берем. Мага кокус бирөө жарымдар, эми азыр жок, жакшы айтып, жакшы ниет кылып коюш керек. Кокус мага бирөө жарым гүл алып келатса, аны мен гиберлер менен кайтартып, жолунан кайтартпай, гүл алып келеби, пул алып келеби, пай алып келеби, мен алам деп ант берем. Мен сетевой бизнестерди, кооперативтерди бутума тургуча реклама кылып берем, бирок бутума тургандан кийин алардын далили жок болсо, реклама кылбайм деп ант берем. Өмүрүмдүн акырына чейин куттуу сахнада бир дагы фонограмма ырдабайм деп ант берем. Күлкү дүйнөсүнө жаңыдан кадам таштап, өзүмдүн тушоо кесүү концертимди берип жатып, барыңыздарга мен терең ыраазычылык билдирем. Эгерде сиздер мени ушул кыргыз сатирасында, шоу бизнес чөйрөсүндө мени артист катары кабыл алган болсоңуздар, баарыңыздардан улуу кичүү кары жашыңыздардан суранам, ордуңуздардан бир мүнөткө козголуп коюңуздар. Рахмат. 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 Кудайым ден соолугуңуздардын берекесин берсин. Ишиңиздер артисттерге түшүп калсын. Жакшы күндөрдө жолугалы. Мен дагы бир ирет айтам, жылдыз оорусу менен оорубай, эл менен эл болом. Урматтуу агайым туугандар, сиздер уруксат берсеңиздер, биз жандуу жана жагымдуу концертке бет алабыз деп ант берем. Рахмат, рахмат. Ушул Али Султан Супатаев деген балабызга батабызды берели деп барыңыздар ушул алтындан кымбат убактыңыздарды ажыратып келип отурасыздар. Мен жеке өзүмдүн атымдан, биздин үй бүлөбүздүн атынан, айылдагы кошунабыз Базарбаеванын атынан да ыраазычылык билдирем сиздерге. Рахмат. Мени бүгүн жандуу музыкада сопровождение алып коштоп турган Жаныш Момунов агам чакырам, маданияттын мыкты кызматкери Жаныш Момунов агам. Биз менен ары карай кечиңиздер көңүлдүү улансын да, жагымдуу жана жандуу концертке бет алабыз, маэстро кеттик анда. Звук, маэстро. Шерменде кыла көрбө. Бағаралап бірге жүрген кезде, батым бастан мен сені сүйем дешке, Сүрдөгөнүм менин дал эсте. Сүйүү жазым менин махабатым, дарылачы жүрөк жараларым. Сүйүп калдым сени, не кылайын? Айтчы, неге мынча кыйнаганың? Сүйүү жазым менин махабатым, дарылачы жүрөк жараларым. Сүйүп калдым сени, не кылайын? Айтчы, неге мынча кыйнаганың? Көрбөй калсам сени сагынамын, жаш балача эңсип зарыгамын. Көңүлүмдө бир гана өмүрүмдө, ойлорумда өзүң жүргөнүңдө. Сүйүү жазым менин махабатым, дарылачы жүрөк жараларым. Сүйүп калдым сени, не кылайын? Айтчы, неге мынча кыйнаганың? Сүйүү жазым менин махабатым, дарылачы жүрөк жараларым. Сүйүп калдым сени, не кылайын? Айтчы, неге мынча кыйнаганың? Эй, майрамыңыздар менен. Жалбырактар түшкөн күздү кези, күтүп жүрөм жаным издеп сени. Кезден калган жаштык сезим унутулбай калар эми бизде. Сүйүү жазым менин махабатым, дарылачы жүрөк жараларым. Сүйүп калдым сени, не кылайын? Айтчы, неге мынча кыйнаганың? Сүйүү жазым менин махабатым, дарылачы жүрөк жараларым. Сүйүп калдым сени, не кылайын? Айтчы, неге мынча кыйнаганың? Жаныш Момунов. Рахмат, рахмат. Кудайым ден соолугуңуздардын берекесин берсин. Негизи кол жакшылык кылыш керек. Свет жагып коесуздарбы? Мүмкүнчүлүк болсо, өтүнүч. Мен ким келгенин көрүшүм керек. Жок, чаппай эле коюңуздар. Мен ушул мына биринчи өзүмдүн чоо кесүү концертимди берип жатып, ушул башка артисттерден менин айырмачылыгым, мен кол чапкыла деп такыр суранбайм. Чын. Жок, чаппай эле коюңуздар. Эми сиздер билет алып келдиңиздер да. Чын, сиздер эс алышыңыздар керек. Колду жана 9-ряд чапса болот. Ошонун жартысы менин тааныштарым, жартысы филармониянын тааныштары. А так сиздер ора болбоңуздар. Себеби Борончо агайым менин устатым. Мен сахнага чыгышыма, ушинтип калышыма ушул киши себепкер. Ошол киши айтат, азыркы артисттер, молодежь башка нукка бурулуп кетти, мындай кайырчыдай эле болуп кетти дейт. Кол чаап койгула, кол чаап койгула деп эле суранып атат дейт. Айланайын, Али Султан балам дейт. Эгерде чаба турган эл дейт, чапкысы келсе дейт, өзү чабат, өзү билип, силер деңгээлиңерди ошол нерсеге жеткизип алгыла дейт. Мен ошон үчүн суранбайм, бирок айтып коеюн, медиктер айтыптыр, баягы мусулманчылыкта билгениңди айта жүр дейт го. Медиктер иликтеп чыгып турушу, алакан алаканга тийген кезде раковый клетка жоюлуп кетет экен. Кимдин давлениясы болсо, көтөрүлгөн болсо түшөт экен, түшкөн болсо көтөрүлүп, адамдын денесиндеги кан басым бирдейинен айланат экен. Эми ден соолук өзүңүздөрдүкү. Бүгүн сиздер алтындан кымбат убактыңыздарды ажыратып, менин концертиме келдиңиздер. Мен өзүм да ишене албай турам, сиздер эмес, мен өзүм дагы ишене албай турам. Биринчи концерт толкундоо болот экен, бир аз сүрдө болот экен. Мен эмес, үйдөгүлөр да болуп атты, кантип коесуң депчи. А мен коем дедим. Мен койгондо вообще коюп салам, билбей атышат да. Мен коем деп келгем, айылдан келгем коем деп. Рахмат. Мен атамдын бир коро кою, анан бир үйүр жылкысы бар эле, ошону таштап кечип келгем мен концерт коем деп. Мен айттым атама: мени бир коро кой менен алдай албайсыз дедим. Менин жумушум башка жакта, себеби мен элге күйгөн адаммын. Японияда, туугандар, Японияда ушундай клоундорду чакырып келип, оорукчан адамдарды күлдүрүп дарылайт экен, күлкү менен дарылайт экен. Адам баласы күлгөндө раковый клетка жоюлат экен. Мен атайын ат арытып, алыстан келип, ушул жерде эмгектенип жүрөм, больницаларды жабам мен. Сиздер күлкү менен дарыланасыздар, кудай буюрса. Анан концерттин башында айтып коеюн, бул концертти ойлонгонго болбойт. Ой менен маселе чечилбейт. Бул концертти ойлонбоңуздар. Карызы барлар барбы? Карызы барлар. Ну, кредит алгандар хотя бы барбы? Аны алгыча ойлонуш керек болчу. Азыр ойлонгон менен толку жок, аны только төлөш керек. Ошон үчүн азыр ойлонбой отуруңуздар. Карыз бергендер барбы? Карыз берип алгандар. А силер дагы берип атканда ойлонуш керек эле да. Ошон үчүн бүгүн ойлонбоңуздар, бардык санааны чыгарыңыздар, түштөн чыгарыңыздар. Бүгүн майрам. Бүгүн менин жашоомдогу тарыхый күн, ошого келип сиздер күбө болуп отурасыздар. Мен сиздерге дагы бир ирет тазим кылам, агайын туугандар. Рахмат. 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 Сиз рахмат, айланайын эже. Рахмат. Рахмат, рахмат. Рахмат. Неме, экөөбүз тең эле бир топ эле экенбиз, эже. Гүл берип сиз өп койбодуңуз, алып мен өп койбодум. Ооба. Рахмат. Гүл жакшы нерсе негизи. Рахмат. Көп концерттерде ушу тааныштары берет го гүлдү, бирок айымды тааныган жокмун, чынында акыйкат. Бүгүн өзүм мындай сыймыктанып отурам. Даже мен атамдын бир тууган эжеси кечинде чалып тур мага. Мавлюда деген эжеси бар, ошол чалып тур мага. Эми кыз бала да, эгер кайнелери болсо чалап эле чалбай эле, аны кудай билет, бирок мага иниси болгон үчүн чалды ба, төркүн да. Кыз балага төркүн керек го, кечинде чалып алып минтет. Неме, эртең элиң келеби, биз гүл-пүл алып барып, бир үчөө төртөөбүз алып барып, сага төртөөбүз бир берели, анан кийин кайра аны арт жактан бербейсең, дагы төртөөбүз берип, ушинтип айландырып турбайлыбы дейт. Мен айттым, ошентип оокат кылбайм дедим. Таза мындай тынч, мындай жандуу, анан жагымдуу концерт өткөзөлчү, мындай жасалмасы жок. Билем, көп артисттер концерт койсо, өзүнүн жердештерин, тууган уруктарын чакырат. Мен чакырдым 200 киши туугандарым, калгандары бүт мени сыйлап келген коноктор. Мен сиздерге рахмат. Унутпайм сиздерди. Себеби кыргызда айтат, келиндин келгендегиси эсинен кетпейт деп. Мен ушул күндү кантип унутам? Ушул бактылуу көз ирмемдерди кантип унутам? Сиздерди кантип унутам? Каалайындар. Мен сиздер менен катташам. Тааныштар менен, конечно, катташам. Тааныбагандар, эгер менин концертиме келген кишилер болсо, мен сенин концертиңе бардым эле баягыда, ушундай эми бир жакшылыкка келип бер, же болбосо ушундай башыма иш түшүп калды десе, мен керек болсо ал кредит алса поручитель болуп берем. Эл менен болом мен. Байканда эл менен дагы бир жагымдуу чыгарма ардайлы. Мамажан Козубаев агайыбыздын обону атаандык «Акыры сени сүйдүрөм» деген жагымдуу чыгарма. Канча жыл күттүм өзүңдү, кай жакта жүрдүң көрүнбөй, канча жыл түштүм артыңдан, кай берен кууган мергендей, канча жыл түштүм артыңдан, кай берен кууган мергендей. Жаңылбай сага кабылдым, жазатпай оғым тийгизем, азап Отко түртүп ийсең да, акыры сени сүйдүрөм, акыры сени сүйдүрөм. Аскасы бийик тоо болсоң, ак карың болом кетпеген, жалындап күйгөн от болсоң, жалының болом өчпөгөн, жабыртап күйгөн от болсоң, жалының болом өчпөгөн. Жаңылбай сага кабылдым, жазатпай огум тийгизем, азапка түртүп ийсең да, акыры сени сүйдүрөм, акыры сени сүйдүрөм. Агыны катуу сел болсоң, астыңа түшкөн таш болом, сездирбей өткөн курактан сен үчүн кайра жаш болом, сездирбей өткөн курактан сен үчүн кайра жаш болом. Жаңылбай сага кабылдым, жазатпай огум тийгизем, азапка түртүп ийсең да, акыры сени сүйдүрөм, акыры сени сүйдүрөм. Жаныш Момунов жана мен. Апамды кое берсе болмок да. Рахмат, рахмат. Ары карап коюп, эл жакты свет жандырып койчу. Апа, келсиңиз бияка. Бул менин өкүл апам болот. Рахмат. Борончу Кудайбергенов агайымдын келинчеги. Жанагы маэстро, рахмат. Борончу агайыма ким чалып айткан, неме, Ырыс апам дагы деле сиздин үйүңүздө жүрөбү деп. Ансыңарда ошол Борончу агайымдын өмүрлүк жары. Мен ушул 2014 жылы биринчи жолу Бишкекке келгенде ошол Ырыс өкүл апамдын колуна келгем. Ушул киши келип, Борончу агайыма ага батпай кичинекей келбейт да, иши мындай кичине мындай кийилбей бараткан кийимдерин мага берип, кичинекей келип калсам эч ким ишенбейт да. Ошо кичине мындай эметип калган кийим, эметип калганда кандай мындай, алар көп кийим алышат го, ошо кийимдеринен үтүктөп берип, сен артист болосуң деп батасын берип, кечке ушу ач тогуман кабар алып мени баккан апама рахмат. Рахмат. Рахмат, агайын туугандар. Мен өзүм Жалал Абад областынын Сузак районунун Кыз-Көл айыл өкмөтүнүн Ак-Тоо айылынан болом. Баасыз урусунан таркан Керик тамганын баласымын. Бүгүнкү күндө бүтүндөй ушул Кыргызстандын 7 областына ага таптым, дос таптым, сиздерди таптым. Мына ушинтип тагдырыбызга ушул күндү жазган экен, ушинтип жүрөбүз. Өткөндө бирөө айтат, силер тараптан жалаң илимдүүлөр чыккан, депутаттар, бизнесмендер, көк бөрү ойногон балбандар чыккан, силер каяктан артист болуп калдыңар деп мага бирөө суроо берип атат да. Мен айттым, бир үйдөн бир жинди чыкпаса болбойт да. Тура бир элге бир артист керек. Анан мен жалгыз эмесмин. Мага арка жөлөк болуп, мени кубаттап, коштоп жүргөн ошол менин айылымдан кече күнү Замирбек Үсөнбаев агайыбыздын чыгармачылыгына 55 жылдык ушул жерде бир фестиваль конкурс болду. Ошондо гран-прини жеңип алган менин айылдаш агам, тууганым, сахна төрүнө чакырам, Нурсултан Кадыралиев. Нурсултан Кадыралиев. Рахмат. Бизде мурда артист чыккан эмес да, ошон үчүн кичине сүрдөп атабыз экөөбүз. Кичине элдин көзүнчө куттуктап койсоңуз болот. Мындай колум кармап деле, менин концертим го, ошентип коет да. Эми могу камера деле тартып атат, аке экөө ынак экен деп билип калат да. Эми мамилебиз жок экенин билдирбең, аке. Нурсултан Кадыралиев, кайсы жака коюп берейин? Күйдүм де күйдүм чок, а күйдүм бир гана десем де түтүм жок жүрөгүмдүн башында, ай, а күйдүм да жүгөрдөй. Жайлоо гана дегенде бийикпен ошого кар жаса согот, муздак жел кайырма жакаң кара көз, ай, а күйдүм да кадырды билсең, эй, өзүң кел. Ак теректей да бүрдөнүп, ай, жүрөсүң сен ак жолдук салып, түрлөнүп айласында тап жете албай, ай, а мен жүрөм адашкан тайлак, эй, өңдөлүп. Боз теректей да бүрдөнүп жүрөсүң сен боз жолдук салып, түрлөнүп бол жолунда тап жете албай, ай, а мен жүрөм боздогон тайлак, эй, өңдөлүп. Чоң рахмат. Бүгүнкү ушул Али Султан энебиздин чыгармачылык кечеси менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ушул Али Султандын суранычы боюнча Элмирбек Иманалиевдин «Жан секет» деген чыгармасын аткарып берейин. Бул ырды Элмирбек Иманалиев агабыз мына көз тирүү кезинде аманат кылып тапшырып кетти эле. Ушул ырды ырдап, концерттерде ушундай жакшы кечелерди ырдап жүр деп атайын тапшырып кетти эле. Ошол чыгарманы суроолор боюнча аткарып берейин, кабыл алып коюңуздар. Жүткүнүп жетпес жүзүмдү секет, жүзүмдөй сенин жүзүңдөн секет, жүрөктү эзген үнүңдөн секет, Капталда бышкан карагат секет, карагат сенин көзүңдөн секет, кайманаң айткан сөзүңдөн секет. Өрөпкүп жашты көтөбү аттиң, өзүңдү көрбөй өмүрдөн секет. Жаштык бул өзү жаздагы көчөт, солгону солуйт, өскөнүң өсөт. Жаш сүйүү деген чагылган учкун, өрт болсоң өрттөйт, өчкөнүң өчөт. Жомоктой өмүр жолдогу бекет, келгендер келет, кеткендер кетет. Кабылбайт кимге калтардай сулуу, калгандар калат, жеткендер жетет. Жалын ай жалын жаш күнүм секет, жайлообуз жашыл чак бүгүн секет. Күтүүгө түтүп күйүттү билсең, күйгөн чак келет, бак гүлүн секет. Өмүрдүн эң зор байлыгым менин, өзүңө болгон ак сүйүм секет. Булактай үнүң эшилип секет, буралган боюң элестеп секет. Булуккан жүрөк эзилип бирде, буркурам ием сен эстеп секет. Жолоочу болдум жоготкон жолдон, жоголгон жазым келет деп секет. Жашынгым келет жалгандан кедей, жашоомду сага белектеп секет. Көңүлгө жакын ынаксың секет, жүрөккө жаккан чыраксың секет. Чарчасам жыпар саябан сенсиң, чаңкасам мөлтүр булаксың секет. Көрүнбөй жашап көзүмө, бирок көңүлгө бекем кубатсың секет. Көрүнбөй жашап себебин себеп, көп анча билбей келемин секет. Чексизден өткөн кененим секет, деңизден өткөн тереңим секет. Жүткүнүп жетпей тереңге секет, жүдөдүм мынча мен эмне секет. Жүрөгүм менин өзүмдөн кетип, жүрөбү сенин денеңде секет. Ачылган калга жабылат билсең, адамдың адам сагынат билсең. Гөөхарың бир тең, көк ташың бир тең, көз барда дүйнө көрк берет билсең. Кагышкан таштын учкуну түшсө, калдайган токуй өрттөнөт билсең. Ачылган калга жабылат секет, адамдың адам сагынат секет. Акыйкат жашоо деп айтат баары, аңдабайт бирок неге айтат аны. Бакытты издеп кел айтат баары, байкабайт бирок неге айтат аны. Ааламды каптап баратат анын, агарган эмес карайган жагы. Ырдаган ырдайт жүрөгү канап, ырдандан эч ким ала албайт канат. Бирөөлөр бизге табылбай калды, бирөөлөр бизди таба албай калат. Бир гана менин сырдашым бүгүн, бир тамчы жашым тып эткен барак. Бирөөлөр бизге табылбай калды, бирөөлөр бизди таба албай калат. Бир гана менин сырдашым бүгүн, бир тамчы жашым тып эткен барак. Чоң рахмат.